Ассаламу алейкум, Аллахқа ыйман келтирген мусулман бир туугандар. Кырсык балелер, күнөөлөр себептен түшөт. Бул дүйнө сыноо дүйнө болгондуктан Аллах Таала пенделерин өзү каалагандай кээде жакшылык менен, кээде жамандык менен сынайт. Аллах Таала Куранда айткан: "Куллу нафсин заиqatul maut ва наблукум биш-шарри вал хайри фитнатан ва илайна туржаун." Ар бир жан өлүм даамын татуучу. Биз силерди сыноо үчүн жакшылык жана жамандыктарды жиберебиз. Акыйкатта силер бизге кайтарыласыңар. Анбия сүрөсү 35-аят. Кимде ким Аллахтын жазган тагдырына ыраазы болсо, анда ал пендеден Аллах Таала ыраазы болот. Ал эми кимде ким Аллахтын тагдырына нааразы болсо, анда ага Аллахтын азабы келет. Ошондуктан башыбызга келген балеге сабыр кылабыз. Себеби сабырдуулукта эки дүйнөнүн жакшылыгы бар. Сабырлуулук менен кыйынчылыктар кетип, күнөөлөр кечирилет. Мусулман бир туугандар, башыбызга бир бале же бир кыйынчылык келгенде күнөөнү өзүбүздөн издешибиз керек. Себеби азыркы учурда канчалаган бузукулуктардын жана жамандыктардын түрлөрү абдан көбөйүп кетти. Өкүнүчтүүсү, биз да ал күнөөлөрдү көрүп жана билип туруп, адамдарды күнөөлөрдөн кайтарбай калдык. Мына ушул күнөөлөр себептүү Аллах бизге ар кандай балелерди жөнөтөт. Пенделерим кылган күнөөлөрүнө тобо кылышып, мага жалбарышсын деп Аллах Таала эскертет. Мына ошондуктан мусулман бир туугандар, кылган күнөөлөрүбүзгө тобо кылып, Аллахка жалбарып, чын жүрөктөн дуа кылсак, Аллах Таала дуаларыбызды кабыл кылат. Дуа бул мусулмандардын куралы. Жараткан Зат элибизге жана жерибизге тынчтык жана береке берсин. Сыркоолуп, ооруп жаткан бир туугандарыбызга Аллах Таала шифа берсин. Алар тез аранын ичинде сакайып, бутка туруп, көздөгөн жакшы ой максаттарына аракеттенип калууну тилейбиз. Мойнубуздагы пенделик жоопкерчиликти билип, унутпастан такыбалуу, сабырдуу, ыйман келтирген мусулман пенде болууну баарыбызга Аллах Таала насип кылсын. Амин. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.